Ассалому алейкум, Ала Тоонун 01 каналын көрүүчүлөр. Мына жакшы ширбаз козулар сатыкка чыгып атат. Чоң, кичине аралаш, эркек ургачы аралаш экен. Жалпы саны канча баш, ака? 20 баш. 20 баш, а? Берки үйдө дагы бар, а? Ооба. Общий 30 баш экен да ошондо, а? Бир баш бар, а. 31 баш, а? Общий 31 баш экен. Бул жерде 20 баш, наркы үйдө 11 баш экен. Эркек ургачы аралаш, бойлору жакшы. Бааларын канчадан койдуз, ака? Адам 17 000 сомдон берет. 17 миңден, э? Баалары 17 миңден. Базар басында койду, өзүңүздөр келип жеринен көрүп, соодалашып сатып ала бересиздер. Кеми болот, а? Кем бар? Кичине. Кеми бар экен, жолуна кое беребиз дейт. Буюрса, шырбаз козу башталды. Келип өзүңүздөр жеринен көрүп, соодалашып алып кете бересиздер. Алып пайдаланам дегендер келиңиздер, алып пайдаланып, базарга чыгып сатсаңыздар дагы болот. Бул жерде 20 баш бир коро, а? 20 баш бир коро. 20 баш бир коро, 11 баш бир коро, а? Ооба. 11 баш бир коро, жалпы саны 31 баш. Аны дагы ушул видеого кошо кетебиз. Баалары 17 миңден. Достор, бул экинчи үйдөгү козулар. Бул жерде да эркек ургач аралаш, а же жалаң эркекпи? Жалаң эркек, а? Булар дагы баасы 17ден, ака, э? Анан 17. Оптум, э? 31 баш 17ден. Келесиздер, жеринен көрүп, соодалап сатып аласыздар. Дареги Жалал Абад облусу, Сызак району, Барпы айылында турат. Шырбаз козу издегендер келе бересиздер. Лайк басабыз, досторго поделиться кылып бөлүшөбүз. 31 баш.